Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Урматтуу мусулман бир тууганым, биз сиздер менен Аллах Таала разы боло турган, анын сүйүүсүн алып баруучу, ал зат жакшы көрө турган амалдар тууралуу сүйлөшүп жатканбыз. Муну ошол сабагыбызды улай бүгүн дагы bir özgöçö temaga токтолуп өтмөкчүбүз. Бул ал-хилим. Хилим деп араб тилинен кыргыз тилине которо турган болсок, ачууга алдырбаштык. Пенде кечиримдүү болуштугу, сабырдуу болуштугу. Эгерде кандай бир адамдар, акылсыздар же надандар анын жинине тийип, анын ачуусун келтирип, кандайдыр бир жаман сөздөрдү айта турган болсо, ага зыян бере турган болсо, пенде шашкалактык кылбастан, ачуулукка алдырып койбостон өзүн тута билип, аларды кечирип, мына ошол жерде акылдуулук кылып, сабырдуу болуп коюштугу мына ушул Аллах Таалага жаккан сыпат болуп эсептелинет. Буну араб тилинде ал-хилим деп коет. Мына ушундай өзүнө жогоруда айткан маанилерди камтып алган сыпат. Бул да болсо шариятыбызда макталган. Шариятыбыз бул нерсеге бизди чакырат. Жана Аллах Таала сүйгөн сыпаттардан болуп эсептелинет. Кыямат күнүндө инсанды бейиштик кылып коюучу амалдардын катарында. Бул сыпат ачууга алдырбаштык, сабырдуулук, кечиримдүүлүк, шашкалактык кылбастык. Бул чыныгы момундардын сыпаты, чыныгы пайгамбарлардын сыпаты. Жана ошондой эле бизден мурунку бардык солих кишилердин, Рахмандын пенделеринин сыпаты мына ушундай. Эгерде бирлери менен урушуп кете турган болсо, өзүн кармап калууга, ачуусун басып, сабырдуу болууга аракет кылган пенделер, мына ушул пенделер Аллах Таалага сүйкүмдүү пенделер. Эми бул сыпаттын фазилеттери аябай көп. Мына ошолордун кээ бирлерине токтоло турган болсок, биринчи эле бул Аллах Тааланын сүйгөн пенделеринин сыпаты. Жер бетиндеги Рахман Аллах Тааланын пенделеринин сыпаты болуп эсептелинет. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде төмөндө эскерет: "Ибаdur Rahmanillezina yamshuna alal ardi hauna." Рахмандын пенделери, момундар, алар жер бетинде жүргөн кезде, жер бетинде баскан кезде кичпейилдик менен жүрүшөт. Өздөрүн төмөн алып жүрүшөт. "Ва ида кhatабахумул jahiluna qalu salama." Эгерде аларга надан адамдар, акылсыздар бир жаман сөз ата турган болсо, жаман сөз сүйлөй турган болсо, аларын жинине тие турган болсо, алар менен айтышып отурбастан, аларга жооп кайтарып отурбастан, акылдуулук менен "Qalu salama." Биз силер менен уруша албайбыз, силер менен талаша албайбыз, силерге саламатчылык болсун деп, мына ушинтип алар менен урушпастан, талашпастан, жай баракат гана басып кетишет деп Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде өзүнүн сүйгөн пенделерин мына ушундай сыпаттап берип атат. Дагы урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде өзүнүн пайгамбарын мактайт. Өзүнүн пайгамбарларында мына ушул сыпат болгондугун бизге мактап өтөт. Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде Ибрахим алейхиссалам мактап: "Инна Ибрахима л'аввахун халим." Ибрахим деген пайгамбар бул Аллах Таалага көп тооба кылуучу жана халим дейт. Кечиримдүү, сабырдуу, ачуусун тута билүүчү пенде болгон дейт. Башка бир аяттарда "Инна Ибрахима ла-халимун аввабун муниб." Ибрахим халим болгон, ачуусун кармана билген, Аллах Таалага көп тооба кылган жана Аллах Таалага көп истигфар айтуучу, Аллах Таалага кайтуучу муниб болгон пенде болгон деп Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде
Ибрахим алейхиссаламды мына ушундай мактап өтөт. Жана да башка аяттарда Аллах Таала өзүнүн пайгамбары Исмаил алейхиссаламды, Шуайб алейхиссаламдарды мына ушинтип мактап өтөт. Жана ошондой эле биздин пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды дагы Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде "Ва иннака ла аля хулукин азим", эй Мухаммад, сен эң жогорку кулук мүнөз ээсисиң деп мактайт. Албетте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ушундай кечиримдүү болгон, ачуусун жута билген пайгамбар болгон. Анас Малик айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо бир көчөдө бара жаткан кезимде бир араби киши келип, пайгамбарыбыздын дейт, жакасынан кармап өтө каттуу кысты дейт. Жакасын кыскан кезде ошол жанагы кыскан жакасынын мойнунда издери калып кетти дейт. Мен барып жана арабиди алып коеюн деп барган кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аны жөн кой деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол арабига дагы ачуусун келтирген кезде пайгамбар ачуусун кармап сабырдуулук кылды деп Анас Малик пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сыпатын мына ушундай мактап өтөт. Дагы Ал-Хасан аль-Басри айтат: "Ли ахли тaqwa аламатун ю'рафуна биха" дейт. Таква кишилердин аламат белгилери болот дейт. Мына ошо аламат белгилери менен алар билинип турушат дейт. Таква кишилер Аллах Таала сүйгөн пенделердин алардын бир белгилери болот дейт. Мына ошол белгилердин кээ бирлерин эскерип өтөт. Сидикул хадис дейт. Эгерде сүйлөй турган болсо чын сүйлөшөт. Жалгандан алыс болушат. Ва адаул амана, аманатка кыянат кылбай толук аткарышат. Кандай бир аманат аларга милдет боло турган болсо, мына ошол нерсеге кыянат кылбастан алар өтөп беришет. Ва ифау бил ахд, эгерде келишим кыла турган болсо, мына ошол келишимге сөз түрдө аткарат. Бирөөгө убада бере турган болсо, убадасына каршы чыкпайт. Бирөөгө кандай бир сөз берген болсо, мына ошол сөзүн бузбастан так аткарат дейт. Кийинкиси киллатул фахр. Алар мактанып, сыймыктан өрбөйт. Бир кичинекей иш кылып койгон болсо, ошонун артынан элдерге мактанып өрбөйт. Вал хуяла дейт. Жана текеберленбейт дейт. Өздөрүн жогору тутуп, адамдарды кемсинтип, өздөрүн жогору алышпайт дейт. Василатур рахим, жана тууган урук менен болгон мамилени бекемдешет. Ва рахмату дуафа, жана алсыз адамдарга, кедейлерге, бейбечараларга алар мээримдүү болушат. Алардын колуна кандай бир адамдар, алсыз адамдар түшүп кала турган болсо, аларга өзүнүн күчүн көргөзүп, аларга кыйын болбойт дейт. Кандай бир жумушта башчы болуп кала турган болсо, мына ошол жерде өзүнүн кол астындагы алсыз адамдарга күчүн чыгарбайт дейт. Же болбосо үй бүлөдө ата болуп кала турган болсо, кол астындагы алсыз балдарына, алсыз өзүнүн жубайына күчүн чыгарбайт дейт аларга. Тескеринчеси таква адам, Аллах Таала сүйгөн адам аларга мээримдүүлүк менен мамиле кылат. Аяр мамиле жасайт. Кичпейилдүүлүк менен мамиле кылат. Жумшак мамиле кылат. Боорукердик менен мамиле кылат деп Хасан Басри таква адамдардын сыпатын сыпаттап берип атат. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, кандай бир алсыз адамдар сиздин колуңузга түшүп калган болсо, сиз аларга райымдуулук мамиле кылбастан, өзүңүздү жогору тутуп, аларга катуу сүйлөп, аларды капа кылып аткан болсоңуз, эми бир орунсуз эле айтып аткан болсоңуз, эми орунсуз эле ашыкча текеберленип аткан болсоңуз, анда таквалыктын бир аламат белгиси эмес экен. Кийинкиси ва киллатул ал-мусафанату лин-ниса дейт. Аялдарга көп аралашпаган дейт. Аялдарга муктажсыз аралашпаган. Алар менен муктажсыз эле намахрам болгон аялдар менен сүйлөшпөгөн дейт. Мына ушу таква адамдардын белгиси. Ва хуснул хулук, жана жакшы кулук мүнөз ээси болот таква пенделер. Шариятыбызда буйруган кандай жакшы кулук мүнөздөр боло турган болсо, кандай жакшы адеп акылактар болгон болсо, мына ошол нерсени тутунушат. Сабырдуу болушат, кечиримдүү болушат, ачууга алдырышпайт. Жана дагы башка жакшы кулук мүнөздөрдүн ээси. Кийинкиси ва сиатул илм, илимдүү болушат дейт. Момун адам ушундай илим үйрөнүш керек. Момун адам илимдүү болуш керек. Шариятын билиш керек. Аллах Тааланы тааныш керек. Кандай дара туура алынат, кандай намаз туура окулат, Аллах Таала кандай зат билиш керек. Жана момун адам таква пенде Куран окуганды билиш керек. Мына ошону айтып атат. Таква пенденин аламаты бул нерет илимдүү болот дейт. Илимдүү болгондо
өзүнүн жашоосуна кандай бир илим муктаж болгон болсо, мына ошол даражада биле турган адам. Жана ошол алган илимине амал кылуучу, мына ошол амал кылган адам, мына ошо такыва адамдын бир белгиси деп Ал-Хасан Басри айтат. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, такыва адам, Аллах Таала сүйгөн пенде бул эмне экен? Илим алат экен, жана илимине амал кылат экен, жана жакшы кулк мүнөздө болот экен. Жана ошонун биргеликте эле сүйлөсө чын сүйлөткөн, аманатка кыянат кылбайт экен, тууган уркун болгон мамилени чындайт экен. Мына ошол такыва адам экен. Мына ошол адам Аллах Таалага жага турган, сүйө турган адам болуп эсептелинет экен. Жана да урматтуу мусулман бир тууганым, бул ачуунун жута билүүнүн бир фазилеттеринен кыямат күнүндө бул пенденин бейишке кирүүсүнө себепкер болот. Анын ошол Намаил Амал дептерине, ошол жана сооптор жазылган китепчесине көп сооптор жазылуусуна себепкер болот. Пайгамбарыбыздын бир хадис келет: "Иннал абда ла tudfa'u ilayhi sahifatahu fayara fi'l hasanat" дейт. "Lam ya'mal hadid." Кыямат күнүндө пендеге дейт, ошол анын сооптору жазылган китептер берилет дейт. Мына ошону көргөн кезде ал аткарбаган сооптор жазылып калган болот. Ошондо жанагы пенде таң калып, "Ай Роб, мына жерде мен өзүм кылбаган бир соопторду көрүп атам. Мен жасабаган бир сооптор жазылып калыптыр. Бул кандай болгон сооптор?" дегенде Аллах Таала айтат: "Бул сооптор хазама айяба бихи насу ияк ва анта ла та'лам" дейт. Бул сооптор сен билбеген абалда адамдар сени айыпташкан, сени жамандашкан, мына ошолордун сооптору деп көргөзүп берет дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, кайсы бир адам бизге акылсыздык кылып, надандык кылып, биз менен урушат турган болсо, бизди жамандай турган болсо, бизге сөз тийгизе турган болсо, биз аларды кечирип кое турган болсок, ачууга алдырбастан басып кете турган болсок, алар бизге канчалык жаман сөз сүйлөгөн сайын, канчалык бизге зыян берген сайын, мына ошонун баары биздин дептерибизге сооп болуп жазылып калат экен. Кыямат күнүндө мына ошолордун соопторуна дагы биз ээ болуп калат экенбиз. Эми мындан сырткары дагы бул тууралуу айта турган болсок, сифатул хилм тууралуу айта турган болсок, фазилеттери дагы башка аябай көп. Мына ушул менен чектелебиз. Демек, пенде кечиримдүү болууга, өзүнүн ачуусун тутунууга, ачуулукка берилип кетпестен, сабырдуу болуп өзүнүн карманын калууга аракет кылыш керек. Жана мына ушунун себептерин алганы пенде тырышыш керек. Анткени мунун фазилетин биз жогоруда айткандай өтө сооптуу, Аллах Таалага жага турган сыпаттардын катарында. Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.